мүмкүн тренингтен катышуучулары семинардан кийин үйрөнүп калар, эжелерге кайрадан бар кыздар айтмакчы, бул тренингтин максаты аябай жогорку, миссиясы аябай жогорку максатты койгон. Менимче бүгүнкү тренингтен ала турган билимдер, маалыматтар мындан аркы турмушуңузда чоң жардам тиет болду деген ойдомун. Улуттук Казак Федерациясы уюштургандан бери бир топ Кыргызстандын дээрлик 4-3 бөлүгүн каттык. Кудай буюрса ушу жетпеген жерлерге ушинтип жеткизип маалыматты кыздар ушинтип кыдырып жүрүшөт. Анан биздеги өзгө кыздар федерациясы бар, негизи немеси штабы Машратов мектеби, биз Карагожага менен туташканбыз, Карагожада 3 мектеп кошулган. Анан эми бул тарап жазыдан сиздер кошула атасыздар. Кече Куршакты да кеңейтип келдик, Куршактан бул 2 мектеп бар болчу. Кудай буюрса мындан ары кыздардын окуу, кыздарга болгон зордук зомбулукту жолун тосуу, кыздардын лидерлик сапатын жогорулатуу, анан медиа сабаттуулугуңарды жогорулатуу боюнча, кыздар кеңештеринин ишин алдыга жылдыруу боюнча жакшы иштерди силер менен биргеликте алып барабыз деген ойдомун. Ийгилик айтканда кулчабыз.